салынган жумурткалар жана метка коюлган мына метка салынган. Так, өрүмчөгө келалы. Мына мында меткасы бар. Мына кудай бар меткасы. Меткасы жоктур. Күндүк жумуртка. Эми мына моорек меткасы бар дагы көрөбүз. Уже тоңуп калган жумуртка болчу. Карма көрсөңөр. Бул баш резина сыяктуу болуп калат. Чойчак чайнап көрсөңөр деле кычылдап турат. Бул желтогуна чейин тоңуп калат да морозилниктенчи. Значит, неправильная перевозка, хранение. Да, да. А я мон чагып көрөбүз. Алгач жумуртка. Бул айтыңыз, бул тоңбогон. Тоңбогон. Тоңбогонду кадимки. Экөө бир эле күндүк жумуртка. Кечээки. Камын, мунун жылтагы мына. Аттап кетет мына. Чачырап кетет. Тинде чачыратып көрсөңүз эми тиги. Муну азыр эми. Муну кесиш керек, же болбосо мына аз кыйынчылык менен да мына кармасаң мына бул чыгып атпайт. Карабай, чачырабай, тигир кол тийгенде эле кетип кетет. Мына, карачы, чойчак. Чайнап көрсөңөр кычылдайт. Скорее всего жана жумуртка тоңуп калган жумуртка болуш керек да, ошто кармалган жумуртка бирөөнүн жумурткасы, башка биздики эмес, башка бирөөнүн ак жумурткасы тоңуп калган жумуртканы алып алып эле резина деп атышы мүмкүн да. А так жумуртканы эч ким жасай албайт. Түстөрүн айткайсыз. Биздин жумуртканын өңү кызыл, алардыкы интернетте карап көрсөңөр ак жумуртка. Жылтогу биздики сапсары болуп турабы? Мына сапсар, сапсар биздики жылтогу. Аны карап көргүлө, бледный эптеп эле бирдеке. Биздин жумуртка такыр тиешеси жок жумуртка. Мына любой мына рекин дагы бирөөсүн чагып көрсөк да, чил кабагы мына. Чил кабактар мына жасалбайт. Жасалбайт эч качан. Мына бул жерде жана кимге айтып атты эле мына. Мына чил кабак болот бул жерде, ортосунда скорлупа менен белоктун ортосунда чил кабак болот. Ал эч качан эч ким жасай албайт ал. Эч жерде болгон эмес. Мына бул жана морозилниктен чыккан жумуртка бул дагы. Тоңдурулган. Тоңуп калган да, случайно тоңуп калган десек болот. Биз муну атайын, чтоб жанагы резинаны элдиге түшүндүрүү үчүн атайын тоңдуруп көрдүк. Мына. Кармап көрүлү өзүңөр. Пышак менен кессе ошондой. Пышак менен кессеңиз ошо тегиз болду го тигилерки да ошондой болот. Кармап көрдүңбү? Башты резина көрдүңбү? Резина болуп калат экен. Резина байкы. Ага. Кессе баягы күндө. Анан кессеңиз чеч. Мына резина чыгат. Резина болуп калат. Чайнап көрсөңүз кычылдайт. Кечээкиникине окшош. Мына момдо. Кеп түс чыгып атпай карачы. Мына резина. Мынакей резина. Мына доказательство. Мына резина любой киши иштеп көрчү мына. Кычкычтейт. Кайтамда кайтпай калат. Мына муну